Өкмөт 0% менен келгенде эмнеге банкка 3% менен? Ушул чечимди ким кабыл алып атат өзү? Ким чечим кабыл алып атат? Ушул волюнтаристский такой вот кабылды ким алып атат? И монун негизи эмнеде, максаты эмнеде 3% менен берип атканыңар? 3% биз орточо санаганда девальвацияны 3,5% чыгып атат, андан 4%га чейин. 3% деп финансы министрлиги кабыл алып атат. Жок, силер ушу здесь вообще то мындай болуш керек: правительство вообще эч кандай процент койбош керек банктын алдында. Банк болсо только комиссионный ын эле алыш керек, операционный расход ун эле алыш керек. Себеби бул банк — банк развития. РСК, Айыл банк, Керемет банк — это банки развития, коммерческий банк эмес булар жөн эле. Их задача не заключается в получении коммерческой прибыли, их задача заключается в том, чтобы развивать сельское хозяйство, айыл чарбаны, региондорду. Ошондуктан эң көп 4%тен ашпай, ошол 4% ал только для того, чтобы жанагы фермер, чтобы мындай жоопкерчилик сезиш үчүн эле.